Чарбакерлер, дыйкандар, мына силер үчүн УТО трактору. УТО деп койчу беле же ТО деп коелу буну? Китайский трактор, 1204 деген китайский трактор. Так, стартерлери мындай, мотору жакшы абалдай көрүнөт, жакшы абалда окшойт, жаңы эле трактор окшойт бул. Мына алдындагы эмнеси эле, унутуп койдум ошо алдындагысын. Ушундай темирлери бар, жакшы да. Соколорду тагып алып, оор сеялкаларды тагып алып көтөрө турган болсо дагы, асты көтөрүлбөйт. Макташат ушу китайский тракторду дагы. Ким билгендер болсо, жаза кеткиле, кандай трактор. Воздушкасын карап коюңуздар, воздушкасы да сонун чыгып тур. Мына айнектери, эшиги полный эле айнек болот мунуку, полный эле айнек болот, эки жагын баары эле айнек. Жакшы трактор негизи, Аталык фирмасынан лизингке дагы алышат көпчүлүк. Так, Айыл Банк аркылуу да лизингке берилет. Трактордун эмеси жок экен, угольниги жок экен. Так, угольниксиз да кошулат көп соколорчу. Маалымат бере кетейик, сатылат дейт, 15 000 доллар сурап аткан экен. ТО деген трактор экен же телефон номерлери бунун УТО деп койчу эле. 773 55 27 64 номерлерине чаласыңар. Мынакей, ичин карап коюңуздар. Чала бересиңер, дыйкандар, чарбакерлер.